Негизинде Абу Бакыр Сыдыктын сол өзүнүн армандарынын бири болгон, сонун бир арманы Пайгамбар алейхиссаламга жана Пайгамбардын кызын берип алып, сондай бир жакындашуу арманы болгон оксун. Сонун Кудайдан сурап жүрөтүн болгон. Пайгамбар алейхиссалам үчүнчү айели болуп кимди берди оксуга? Айша анамызды берген. Бул Абу Бакыр акесинин арманы болгон. Пайгамбар менен жана Куда болуп да жана одан да жакындыгыбыз бири-бирибизге осындай болса деп. Бирок күндөрүн күнүндө сол Абу Бакыр Сыдык Радаханы үйүнө келип калган кезде Айша анабыз сондай сөздөр айтып атканын эстип калады. Кимге? Пайгамбар алейхиссаламга. Мен билем, Валлаху лакад алимту анна Алиян ахаббу илайка мин аби. Али бауырыңызды менин акемден да жакшы көрөсүз, мен билем го деген сөздөрдү эстип калады да акеси. Энди Пайгамбар алейхиссалам үйүнө келип калган го зиярат этүүгө. Сол сөздү эстип калган кезде акеси ким? Абу Бакыр Сыдык. Сол сөздү эси салып бирден кирип келеди да Айша анамыз бетине тартып шапалак менен кадим соккуларды берген. Жана айтканы: "Я ибната фулан, арока тарфайна саудука аля Расулуллах алейхиссалам." Эй паленченин кызы, сен пайгамбарга дауысыңды көтөргө кандай нең хакың бар деген сөздерди кайталап сол кезде ашууланды деди. Бирок Пайгамбар алейхиссалам арага катышып Абу Бакыр радыяллаху анху токтотту. Токтотуп осындай нерсени жасамауны. Кийин Абу Бакыр Сыдык Пайгамбар алейхиссаламдан кечирим сурап, мен бара берсем болома деп кызына ренжип кетип калады. Яны кызынын Пайгамбар алейхиссаламга деген курметсиздигин көргөн Абу Бакыр Сыдык сондай сөздөрдү айтып ренжип калды дейди. Кийин Айша анабыз кайтадан акесин жанагы бир конокко чакырган кылып, кайтадан Абу Бакыр келген кезде Пайгамбар алейхиссалам экөөнү күлүп, отбасылык жагдайларын көргөн кезде сол кезде барып Пайгамбар алейхиссаламдан кечирим сурап, я расул айып этпеңиз деп тек гана кечирим сурай берет адам болгон. Мына ошол жерден улама чыгарды: кызыбыз бар, улубуз бар, аллага шүгүр. Ата ана ретинде арага түшүү керек болсо ар ким өзүнүн эсинин тарбиясын айналышы керек экен. Эч качан кызынын сөзүн сүйлөмөө керек экен. Э? Кызын керисинче сол күйөө баласынын кызметин жасауга насихат берип айтатын сөзүн айтуу керек. Мүмкүн ошол жерде кыз бала кынаалуу эмес, күйөө баласы кынаалуу болуп аткан болсо мен жеке сөйлөшүүгө да болот. Ондай Пайгамбар убактында болгон. Расулсыз үйүнө Фатима кызынын үйүнө келип калган кезде Али менен жана Алиди издеп келген кезде Али Фатима анабыз экөө сөзгө келип калып, сүйтүп неге кетип калган болот? Мешитке. Кийин Пайгамбар жагдайды түшүнөт, өрдө негизинде Фатима анабыз дурус эмес болгон болот. Сөзү Пайгамбарда Фатиманы жаңагыдай сөздөр айткан. Эй кызым, денеңден жаның чыгып кетпей турган кезде тәубаңа кел да барып күйөөңдүн ыраазылыгын ал деп, кийин Пайгамбар Али радыяллаху анху аркасына издеп келип мешитке келсе, мешитте солай жаткан болот. Эми ал кезде мындай кілемдер жок дейт, намаз осындай мешиттердин үлгүсү башка ал кезде. Сол бир бети топуракка жаткызып коюп уктап аткан болот Али. Эй топуракка жатышы деп Пайгамбар сонун тургузуп орнунан күйөө баласы кой. Сондай сөздөр айтып, энди ондай-ондай болуп турат деп басып айтып, сондай нерсени истеген Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн кызында да. Дал сол секилде Абу Бакыр Сыдыкты, Айша анабызды сондай сөздөр менен Расул алейхиссаламга деген курметинин жогору деңгээлде болгондугун эстетин деди. Аны курмет көрсөтүүгө көп ыкпал жасады деди Айша анабызга. Мына биздер да сонун менен айналышыбыз керек экен. Кандай жагдай болгондо да кызыбыздын сөзүн сүйлөп кетүү деген жок. Өткөндө ал биздин себебибиз менен дүйнөгө келгени менен неке кыйылгандан кийин болду, ал күйөөүнө өтүп кетти аманат. Ал Алла жаратты ал кисини. Сиздин кызыңыз болгону менен бирок аны сиз жараткан жоксуз. Аны ким жаратты? Аны Алла жаратты. Сол аманат энди кимге өттү? Некеден кийин күйөө баласына өтүп кетти. Акеси менен күйөө баласы чакырса бирдей. Шарият боюнча кыз акесине барсынбы? Жок. Күйөөүнө барсынбы десе, күйөөүнө баруунун хакысы. Күйөөүнө баруу ажип болот. Акесине эмес. Акесине кийин барат. Өткөндө бул жерде күйөөүнүн дарежеси жогору болот. Соган дейин акеси, бирок аманат акесинин моюнунда эди, агасы энесинин моюнунда эди. Үч адам вали эди. Неке кыйылган сәттен бастап акесине өтөт. Мына Абу Бакыр Сыдыкта осындай маселеде тарыхта калатын осындай керемет дүйнөлөрдү жасап берип кеткен.